Yarınama için 0551 20 10 00. Жүрөктөрдүн согушу. Свет. Сахна. Овация. Кучак толо гүлдөр. Элдин алкоосу. Бир кездин жарык жылдыздары учурда эмне менен алек? Марал радиосунда мен жана мезгил программасы. Ар дүйшөмбү саат 17:00 мезгилинин мыктылары ырдан сыйга. Саламатсызбы замандашым, эфирде мен жана мезгил программасы кызматыңызда Загифа Мусабаева. Ал эми аталган программанын бүгүнкү коногу Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү диктор, алып баруучу Бактыбек Маматов. Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Рахмат, баарыңызга тең болсун. Агай, ден соолугуңуз жакшыбы? Кандай жүрөсүз? Кудайга шүгүр, акырын-акырын жүрөбүз эл катарында. Дал ушул аталган программа менен сиздин баягы чыгармачылык жолуңузду жана ошондой эле балалык учуруңузга да кайрыла турган учуру келип жетти деп ойлойбуз. Анткени буга чейин дагы эфирдин сыртында сөздөштүк эле. Алмалуу айылы туурасында сөз баштасак, балалык учуруңузга да кайрылалы. Жакшы болот. Эми бала кезим ошол Алмалуу айылында, өзүңүз айтып аткан ошо Алмалуу айылында төрөлдүм, ошол жакта өстүм. 1950 жыл болчу, андан бери мына 70 жыл өтүп, азыр 70ке келип турган кезим, 70ден ашып баратам. Анан кийин эми 3 мартта төрөлгөм, могу жазган ырларымда, эмелерде бар ушул айылым жөнүндө дагы, ошо төрөлгөн күнүм жөнүндө, апаларым жөнүндө, аталарым жөнүндө дегендей ушундай балалык күндөрдү өткөрдүк. Эми балалык деген бул өмүрдөгү эң жакшы, эң таттуу, эң бактылуу учур болот экен да. Бала кезде эч кандай кайгың жок болот экен. Ата энең жаныңда, бир туугандарың жаныңда, айылдын элдеринин баары сага ата эне, баары тең бир тууган тең туштар бар. Алар менен ойноп күлүп дегенде эч кандай мындай сарсанаа жок, убайым жок, кыйналмай жок. Ошентип бала күндөр чымылдап өтүп кетти. Бирок ошого жараша бат өтүп кетет экен. Канчалык таттуу болгону менен, канчалык жакшы болгону менен бат өтүп кетет экен, бат эле өтүп кетти. Ошентип балалык деген, анан кийин бойго жетип окуп чокуп дегенде анан иштеп эл көргөндү биз дагы ошо кылып келатабыз. Азыркы учурга чейин. Айтсаңыз, ушул чоң бир келечекке багыт алган учурга да кайрылып өтөлүчү сиздин чыгармачылык жолуңуз, дикторлук жол кайсыл жылдарга таандык? Мен окууга өткөндөн эле башталды да, жогорку окуу жайына өткөндөн да. Жогорку окуу жайына 1971 жылы өткөм. Анан кийин эми ал кезде окууга өтүш кыйын эле. Өзү негизи мен 10 классты орто мектепти да бүткөнүм 1967 жылы бүткөм. 67 жыл болуп анан 4 кийин окууга өттүм да. Жылда кулап калам, конкурстан кулап калам. Жакшы эле тапшырып келип аягына жери баары эле 5-5-5 болуп келип эле аягында 1-4 же 1-3 алып калсаң эле болду. Конкурстан өтпөй калчу. Ал кезде ошондой кыйын болчу. Баягы маектериңизди айткан экенсиз, 4 жолу. Ооба, 4 жолу тапшырганда өттүм, 5 жолу тапшырганда өттүм, ушундай болуп калды. Окууга. Бирок тырышчаактык мүнөзүңүз бар окшойт, э? Ушундай көгөргөн эмем бар окшойт. Мен өзүм деле билчү эмесмин, бирок мен өтөм деп эле өзүмө ишенип эле ошого жүрө бердим да. Кандайдыр бир ушундай ишеним бар болчу да, мен сезимимде ушундай бөлөк эч нерсени ойлогон жокмун. Анан мен бөлөк көп жумуштарда да иштеп көрдүм да, ар кандай кара жумуштарда, ар кандай куруучу да болдум, жумушчу да болдум, талаачылык жумуштарында да иштедим. Андан тышкары могу клубда, зав клубда болуп иштедим, ушу комсомол комитетинде иштедим. Ушундай жумуштарды, айылдагы эмне жумуш бар болсо ошонун көпчүлүгүнө барып жүрдүм, иштеп жүрдүм. Анан кийин бирок баары бир мындай өзүң ага мен ойлогон жокмун, бул убактылуу нерсе деп эле өзүмдү ушундай сезип жүрдүм да. Анан акыры кудай жалга окууга өтүп кетип, анан кийин окууга өткөндөн кийин, анан кийин мен дароо эле турмушумда өзгөрүүлөр көп болду. Ошол жылы эле анан кийин жанагынтип радиого барып акырын аралаша баштадым, анан телевидениеге аралаштым. Анан жүрөгөнөн конкурс болду, ал кезде конкурс деп койчу. Анан ошентип конкурска катышып, конкурсу өтө татаалыраак болчу, азыркыдай эмес, жеңил желпи эмес. Бүгүн барсаң эртең эфирге эч качан чыгарчу эмес. Анан айлап жылдап деген даярлап ошентип отуруп, анан кийин көп сыноолордон өтүп отуруп, анан кийин жанагындай буйрук чыгып анан иштедим. Ошол жылдары 3 курска келип калдым беле, ошондон баштап иштеп
баягы үйлөнүп калдым дагы, үйлөнүп да калдым. Ошо анан кийин иштей баштадым, ушундай болду. Ал эми ушул дикторлук кесипти өзүңүз тандап алгансыз да, же болбосо ооба, дикторлук кесипти эми мен өзүм деле тандадым деп айтсам дагы бир жагы болот, бирок мындай болуп калды да. Мен бала кезден ушул эмнегедир жакын болчумун, ушул дикторлорду көргөнгө. Ал кезде телевизор келгенде жаңы эле ушу биздин айылга ушундай свет келип, жарык келип, анан кийин электр жарыгы келип, анан кийин телевизорду ошо бир 14-15 жаш менен баштап көрө баштадым да. Ошондо дикторлорду, алып баруучуларды көргөн сайын аябай мен ушуларга аябай суктанчумун. Анан бирок ага чейин деле баягы радиодон угуп жүрдүм. Радиодон жана адабий уктуруу деген берүүлөрдү айрыкча ошолорду көп уктум да. Анан кийин ошо актерлордун, дикторлордун окугандарын, көркөм окууларын угуп аябай ушул мага эмнегедир катуу таасир берчү да. Анан бирок мен эч качан ойлогон эмесмин ушулардай болуп бир диктор болуп калам же дагы ушундай бир алып баруучу болуп калам депчи. Андай эч бир ойлогон жокмун. Ал турсун журналистикага дагы барам деп ойлогон оюнда да жок болчу. Мен оюм эле тилегеним эле ушул 7-нчи класста окуп жүргөндөн баштап ыр жаса баштадым. Ошондон баштап эле ушу ыр жазсам же болбосо мындай проза жазам, ишкылып акын же жазуучу болом ушундайга деген үмүт менен, ушундай тилек менен өзүм далалат кылып жүрдүм да. Анан бирок мына ошентип жүрүп эле жан дүйнөдө ошондой баягы шык болсо керек ошондой. Ошентип жүрүп анан кийин жанагындай окууга өткөндөн кийин өздөрү радиодо келишип анан мени ошол жака чакырып интервью алып калгандан баштап, ошондон баштап анан кийин радиого келе баштадым. Анан телевидениеге аралашып ошентип жанагынтип анан конкурс болуп калды. Анан аяктан өтүп кетип ушундай болуп анан иштеп калдым. Ошол кездеги радио менен теленин айырмачылыгы кандай талаптарды коюшчу эле? Мисалы үчүн дикторлукка деле ошол жерден тарбияланып чыктыңыз да. Ооба, эми ал кезде аябай жанагы конкурс жылда эмес, ай сайын эле болуп турчу, бат бат эле болуп турчу. Баягы дикторлукка э негизи дикторлукка да. Мен ошо дикторлук жөнүндө гана айтып атам да. Дикторлукка айрыкча эми ал кезде башка жумуштарга дагы көп тияк биякта орундар бар, бирок КТРге кирип иштеш деген бир өзүнчө кыйын нерсе болчу. Чындыгын айтканда мактанып коеюн эми бул жагынан. Анан ошондой болуп калды. Анан кийин баягы эметсем дагы мындай ошол жака бир кандайдыр бир өзүмдү өзүм жетелеп, тагдырым жетеледип ошондой болуп анан келип калып анан иштеп ошентип жүрдүм. Анан баягы дикторлордука деген ал кезде баягы конкурста ушундай талаптар көп катуу коюлчу, эми азыркыдай эмес. Чындыгында жеңил эле өзүң жөндөмүң бар болсо, ушундай болсо эле азыр эфирден чыга калып эле бат эле алып кетип атпайбы? Мен эмнегедир ал кезде андай эмес болчу. Кийин баягы комиссиядан өтүп, конкурстардан улам өтүп, ошентип отуруп анан кийин эфирге чыгарып сынап көрүшүп, анан жарайт жарабайт деген ушундай кылышып конкурска такай эле жанагынтип жаштар келип атчу, бирок арасынан көп табылчу эмес. Анда санда эле бирөө экөө болуп калып табылып калбаса, ушундай келгендердин арасынан ушинтип анда санда алчу. Бирок орундар бош штат болуп калса дароо ушинтип ошол жака киргизет. Штат жок болсо баягы иштеп жүрө бересиң, анан кийин кошуп ушундай кылып иштейм. Бул кызматка өзү негизи ошол кезде мындай жанагы конкурс деп коебуз го, конкурс деген күчтүү болчу. Ошондон кандайдыр бир мен ошол жака өтүп анан ушундай бир жолум болуп калды да. Жогоруда айттыңыз агай, акын жана ошондой бир жазуучу болом деген бир тилегим бар болчу депчи. Ошол тилегиңизди эмне себептен орноткан жоксуз? Эми акындык деле жазуучулук дегенде оңой менен келе турган нерсе эмес экен. Ал кудайдын бир берген ушундай бир жогорудан берген ушундай кандайдыр бир таланты эмеси, талантпы, шыкпы, кандайдыр бир ушундай эми бир нерсе болуш керек экен. Анан мен деле аракет кылып жүрдүм. Жаштайымда өзүм эмнегедир дегдеп эле ошондой да. Анан кийин күн сайын отуруп алып эле бирдемелерди жазып чиймелеп ошентип жүрдүм. Ушундай акын боломго, жазуучу боломго деген үмүт менен, тилек менен анан ошентип эле жазып жүрө бердим. Бирок баягы эч жака жарабаса, эч нерсеге жарабаса деле баягы өзүм улам окуп алып кээде кубанам, кээде кайгырам, ошондой болуп жарабай калды деп анан кийин жаратпай калып ошентип анан ар кайсы жерге кала берип отуруп анан кийинчерээк жанагы жумушка орношуп иштеп калгандан кийин анан ошо боюнча иштеп кеткенден кийин баягы турмуштагы
bir жагынан баягы турмуш куруп бала бакырап өтөт дегендей ушундай болуп калгандан кийин буга көп көңүл бурулбай калды окшойт. Ошентип алаксып калдым. Бу бир жагы жалкоолукта болсо керек иши кылып себептер көп эле болду да. Ошонун аркасы менен анан кийин жазбай ошентип калып калган. Анан кийинчерээк алтымышка чыккандан кийин КТРКнын администрациясынан кийин 60 жылдыгыңызды белгилейли дегенден анан кийин ошондон мен карап көрсөм, же мен бөлөк эч кандай эмгектерим жок болсо, бөлөк баягы акындардын жазуучулардыкындай китептерим жок болсо, же мындай скульптурлардыкындай художниктердикиндей бир чыгармаларым жок болсо, анан кийин эмне кылам деп анан кийин шашып ушул ыр китебин чогултуп Очоктогу от деген китебимди ошондон 10 жыл мурун, мындан мурун ошентип чыгарганым, 60 жашка чыкканда ошол чыгарган китебим. Азыркыга чейин ыр жазасызбы? Эми азыр кээде кээде келе калганда, андан кийин ушул китеп чыккандан кийин деле өзүм баягы ар кандай адамдар макташат го, ошентип көзүңдү көрүп ал анан сен мындай мындай деп мактап койсо го, бетер белдериңди эми жазып жүрөм го деп ойлоп жүргөм. Анан бирок бара бара эле баягы көнгөн адат калбайт экен, мурдагыдай болуп эле кашаңдык кылып жүрөм, ошондой болуп анан көп жазбайм. Кезеги менен ушундай жанагындай илком деп коет го, э акындар жазуучулар ошондой илком келе калганда отура калып кичине жазымыш болуп калам. Эми меники андай чоң баягы акынчылыкка жазуучулукка татыбайт, андай кылып жазам деп өзүм да ойлобойм. Ооба, жогоруда айтып калдыңыз баягы Очоктогу от деп, азыр көрөрмандарга да көрсөтүп коеюн, бул Бактыбек Мамытов агайыбыздын 10 жыл мурун буюрса чыгарган китебиңиз экен. Анда эмесе сиздин дагы ырларыңыздан дагы бир окуп берсеңиз, өзүңүздүн тарихиңизге жаккан, жан дүйнөңүздү багынткан ырларыңыз болсо. Жаңырлардан деле окуп берсеңиз болот. Албетте, сөзсүз түрдө. Негизи эле баягы кайсыл багытта жазасыз көбүнчө ырларды? Меники эми жанагы лирика дейбизби, кичинекей кичинекей кыска ырлар. Мен отура калып эле мен аркасынан кубалап күндүр түндүр жүрүп анан кийин кожо жаштай болуп анан аткылап анан жасап өтпөйм, жаза албайм. Анан кийин ошого жараша баягы өзүмдүн деңгээлиме жараша дегендей өзүмдүн ушундай бир мүмкүнчүлүгүмө жараша эдегеде ушундай бир багытта лирикалык ырларды ушундай жазып калам. Анда эмесе баштаңыз, кайсыл ырыңыздан баштайлы? Кийинчерээк жаңы жаңы жазган ырларыман бир аз окуп берейин. Кандай бакыт кыярууда кызыл гүлдүн күлгүнү, арман ошол жолаяктар бир күнү, кыска өмүрдө ошол бакыт эмеспи арнап баарын адамдарга үлгүрүү, азы өңү оң күлүмүн бир гүлү, арман дүйнай айым батар бир күнү, кандай бакыт ошол кыска өмүрдө ой максатты орундатып үлгүрүү, ачылбастан ак боз үйдүн түндүгү, аттиң дүйнай күнүм батар бир күнү, антсе дагы ошол кыска өмүрдө кандай бакыт адам болуп үлгүрүү. Кандай керемет ырсаптары! Кантип сурайм деген бул таптакыр жаңы эле сыясы курбай электик го, жакшы акын жазуучулар ушинтип айтат го. Ооба, бир адамга бирден гана тараткан, билбейм кеткен кемчилиги каяктан, кетсе болду кайра экинчи кайрылбайт, кең дүйнөнү кең кылса да жараткан, болсо керде өмүр чеги сызыксыз, болмаганда бирок болмаганда барк баасы жок кызыксыз, барга дагы жокко дагы көнбөгөн дег адамдар биз өзүбүз кызыкпыз, бар өмүрдү өңтүсүнө чыгарбай, бир өмүрдү өчпөс өмүр кыла албай, кур кыялга жетеленип жашадым таң атаарда таркап кеткен тумандай, жаш өткөн соң бул жашоону кыялбай, же болбосо өзүмдү өзүм тыя албай, бир өмүрдү жашагансып кыйратып экинчисин кантип сурайм уялбай. Кандай керемет ырсаптары! Окуй берейинби? Да, бир ырыңызды окусаңыз болот. Анан эми бул жаш келип калды, жетимишке жетип калдым деп атпаймынбы, ошого карата да жазган ырлар да бар болсо керек, ошону да окуп коеюн. Күзгүдөгү карылык деген ыр. Карана калсам күзгүдөн, карылык басат үстүмөн, каруу күчүм азайып кайгырып кээде үшкүрөм, көрүнгөн сайын күзгүдөн көңүлүм чөгүп үшкүрөм, көз нурум барат тайгылып кызыл жашыл түстүүдөн, буурул чачым тараймын, буйдалып артка караймын, буйруган экен карылык бир тосконго жарармын,
апапак чачым тараймын, артыма кылча караймын, айттырбай келген карылык, ал күчүн алган далайдын. Каруу күчүм бошого, кайгырчу эле ошого, карылык келсе келсинчи, катуу эле болсун босого. Күргүштөп аска жаңырып, күйлөнөт мезгил жар куруп, күн өткөн сайын жашынып, күзгүдөн карайт карылык. Кол чаулар болсун ага. Андай менен биримин турсактары жаңырды. Ардактуу замандаштар жана ошондой эле көрүүчүлөр, бүгүн мен жана мезгил программасында Кыргыз Республикасынын эл артисти жана ошондой эле белгилүү диктор, алып баруучу Бактыбек Мамытов. Кызыккан суроо болсо күтөбүз 0709-68-06-06, 0312-68-06-06. Анда эмесе кийинки суроо баягы буга чейинки маектериңизди карап көрсөм, барактап өзгөчө жашоодо бир чоң дос күтүп турсуз да. Ал досуңуздун аты Китеп экен. Дагы суроо келди ооба, негизи эле буга чейин канча китепти окуп чыктыңыз? Эми ал кезектеги китепти ким санаптыр? Жаш кезимде окугам чынгы, анан жанагынтип жалкоо, кийин жалкоо тарта баштадымбы, жанагындай деген турмуш деген же эмеде ушинтип кыйнадыбы, кыстадыбы билбейм. Иши кылып кандай шылтоон бар, шылтоо тапса издей берсе көбүлө отурмуш да. Анан кийин ушундай иши кылып кийинчерээк баягы окуганым дагы калып баратат, анан кийин азыр анда санда эле бир китеп окуп калбасам көп окубайм. Бала кезде болсо ушу айылдагы болгон кызыл үй деп койчу ал кезекте китепкананы, дагы китептерди 3-сүйрө, 4-сүйрө, 5-сүйрө керек болсо ушундай кылып эле окуй берчүбүз. Анан колдо китеп жок болсо магазиндерге да китеп келип, айылдагы магазинге китептер келип сатылып калчу, келгенде ошолорду да алып алып туруп окуп, эң баштаганда ошол Жомоктордон, анан Манастан баштап окуй баштагам кызыгып. Бала кезде кичинекейимде бир 4-нчү класс билем ушундай кезимде баштап, ошондон окуп анан кызыга баштагам. Анан аябай окучумун, күнү түнү баягы ал кезектечи эме жана электр жарыгы жок деп атпаймынбы, ошентип чырагдан жагып алып анан жатып алып туруп, анан кийин таң атканча окуй берчүмүн. Апамдар, атамдар урушчу, сен бир күнү үйдү өрттөп жибербегиң, бул уйкуң келип анан кийин уктап кетип колуңду шилтеп чырагданды кулатып салып анан үйдү өрттөп саласың го, күндүз эле окуганың жетпейби деп анан ошентип урушчу. Анан болбой эле кызыгып алган жаным, баягы китепти бүтмөйүнчө эле ошентип таң атканча уйку бетин көрбөй эле окуй бере турган күндөр болгон. Ушинтип кызыккам ошол кезде ушундай болгон. Андан кийин ошентип өзүнөн өзү калып калат экен баардык нерселер. Азыр да китеп жөнүндө сөз суроо берем. Азыр угарманыбыз бар экен телефончунан. Кулакчынды бир аз кийип алып турсак. Макул. Саламатсызбы, кутмандуу күнүңүз менен. Саламатсызбы. И азыр мен сизди телефонду байланыштырайын. 0709-68-06-06 телефон номеруна байланышка чыксаңыздар болот, жана ошондой эле агайыбызга кызыккан суроолорду берсеңиздер болот. Саламатсызбы? Саламат агай. Саламатсыңар. Саламатсыңар. Сизди аябай сыйлайбыз. Сизге бир суроо бар эле. Артыңызда сиздин жолуңузду жолдогон, сиз тарбиялаган жаш шакирттериңиз барбы? Эми ушул шакирттер жагынан дагы көп мактана албайм мен, чындыгын айтсам. Ким менден үйрөнгөнүн, ким мени ушундай эме тутканын билбейм, эч нерсесин билбейм, бирок анча мынча аралашып ошо менен чогуу иштешип келе жаткан мына азыркы жанагы Чыңгыз Мырзаев деген жигит бар го, баарыңар жакшы билесиңер, ырчы да угунчу дагы алып баруучу диктор дагы ушундай. Ошол мага жардам да кылып ушинтип чогуу иштеп жүрөбүз. Ошо Чыңгыз Мырзаев деле көп ошо аралашып иштедим. Анан андан бөлөк мындай атайылып бирөөнү үйрөтүп же окутуп антип мындай болуп устат болдум деп айта албайм чынын айтсам. Кайрылгандар көп болду беле? Эми көп эле келип кайрылып жүрүштү. Анан кайрылганы баягы бирөө бир күнү бирөө келет, бир күнү келбейт, андай мындай иши кылып убактылары боло болбой калабы, алар дагы ушундай болуп келип анан кийин ошентип жүрүп такыр келбей калган учурлар болот. Ушинтип жүрүүдө анан ошон үчүн мен алар жөнүндө такыр айта албайм. Мен шакиртим деп. Угарманыбыз бар эле, алыстап кетти. 0709-68-06-06, 0312-68-06-06. Жана фейсбуктан көрүп жаткан көрөрмандарыбыз да сиздерге жакшы бир каалоо тилектерин айтып атат. Кадыр баркка ээ, мыкты инсан, ден соолукта болуңуз дейт Айзат таттуу замандашыбыз. Жана сизге чыгармачылык ийгиликтерди каалап жаткан угармандарыбыз, көрөрмандарыбыз болуп атат. Азыркы учурда телефон чалган угарманыбыз бар экен, кошуп алалы. Саламатсызбы? Кош келиңиз. Алло, саламатсыздарбы? Саламатсыз, кош келиңиз. Марал радиосу. Ассалому алейкум, Бактыбек байке. Саламат.
Саламатсызбы, айка? Ден соолугуңуз жакшыбы? Рахмат, рахмат, жакшы, жакшы. Жакшы, жакшы. Сиздин үнүңүздү угуп, сиздин теле алып барууңузду көрүп биз өтө сыймыктанабыз, айка. Чоң рахмат. Дайыма ушул мен сизди дайыма эле ушинтип жылмайып жүрсө керек деп ойлойм. Жылмай эле жүрбөсү балке. Эч качан карыбаңыз. Сиздин бир ар бир сөзүңүздүн ичинде ар бир сүйлөгөн бир мен билгенимден эле бир 20-30 жылдан бери элге жакшылык гана тилеп, жакшы каалоолорду гана айтып келесиз да. Ооба. Мен билгенден аны ошондуктан бир дагы сизге ошол жакшы нерселерди, жакшы каалоолорду тилек кылалы. Үй бүлөңүз менен аман болуңуз. Балдарыңыз менен балдарыңыздын урматын көрүңүз, сыйыны көрүңүз. Рахмат. Эч качан карыбаңыз. Сизге окшогон бизге ушундай бир патриот десек болобу, кандай десек ушул бир ушундай адамдар бизге өтө керек, байке. Чоң рахмат, чоң рахмат. Мен колуңуз тең болсун. Мен атым Атимитан, ушул Марал радиосунун дайыма угарманымын. Рахмат. Мен колуңуз тең болсун. Ишиңизге ийгилик болсун. Абдымитал, сизге дагы чоң ийгиликтерди каалайм. Сиз дагы аман эсен болуңуз, ден соолукта үй бүлөңүз менен бактылуу болуңуз. Чоң рахмат бүгүн ушинтип көңүл буруп менин көңүлүмдү көтөрмөлөп койгонуңузга. Рахмат, байке. Рахмат. Чоң рахмат, телефон чалганыңыз үчүн. Жипар Гүлату замандашыбыз дагы билдирүү калтырган экен. Мыкты инсан, ден соолукта болуңуз. Сиз диктор болуп чыгып жүргөнүңүздө инилүү болуп калдык эле дейт. Анын атын Бактыбек койгонбуз. Азыркы учурда иним 38 жашта, өмүрлүү болуңуздар деп билдирүүсүн калтырган. Жана ошондой эле кийинки билдирүү, ден соолукта болуңуз. Биз сизди жакшы көрөбүз. Эң мыкты адамсыз деп Жипар Гүлату замандашыбыз дагы билдирүүсүн калтырган. Кийинки билдирүүбүз, ыр окуса арноо концертин көрүп жаткандай болдум деп да билдирүүсүн калтырган экен. Угармандарыбыз бар, телефон чалган. Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен, кош келиңиз. Түз эфирдебиз, саламатсызбы? Алло, саламатсызбы? Кош келиңиз, кутмандуу күн. Рахмат сиздерге дагы. Мен байкеге ден соолук каалап коеюн дедим. Азыр алло, байке, угуп атасызбы? Угатам, угатам. Эме балам чуркап чыкты тиги эчтен жумуш. Мама, мама, тайнем жакшы көргөн киши телевизордо сүйлөп атат деп. Рахмат. Кайсы бир жылдары тиги Московский, Советскийден кезип өзүмүзгө да айттым элем, биз негизи өзүн нарындык болом, анан апам сизди эле көрбөй калат эле, сарсана берет эле, Бактыбекенде көрүнбөйт, ооруп калды деп берет эле да. Анан ошо киши былтыр 95 кечип каза болду. Ушул сизди ушул өмүрдүн акырына чейин жакшы көрүп жүрчү. Анан айтып берем, апа, эч кандай таанышыңыз жок десем, жок, ушул балам жакшы бала деп эле. Антагандай өмүр каалайм байке сизге, ден соолук каалайм. Ушу апам жакшы бактылуу карылыкта жашап өттү. 95 чейин акыл эсинен тайган жок. Абдан өкүнүчтүү, биз ойлогонбуз 100 чыгат бул киши, өлүмдөн калган жок эле да. 100 жетүү эле өткөн экен дем. 95 болсо, жок, 95. 95 болсо ошол да. Ошол да. Ооба, анан 100 деген сандап атканым да. Ооба, анан акырына чейин сизге ушу ден соолук каалап, жок, телевизордон көрүнбөсөңүз эле абдан жоготуп жүрдүм да. Анан сизге ушу апамдыкындай жашты каалайм байке. Ой, рахмат. Ушу апамдыкындай акыл эсти каалайм байке. Оорубаңыз, ушу карылык бакыбат, бакыбат карылыкты каалайм байке. Рахмат. Болгон ошо. Аман эсен жүрө бериңиз. Жайлуу болсун. Ушундай апалардан Кудай айтсын. Ушундай апалар үчүн, ушундай аталар үчүн ушинтип бир аз мындай бираз болсо дагы аларга ушундай сүймөнчүк тартып алганыбыз үчүн биз өзүбүз турмушта өзүбүзгө кичине канааттанып калабыз. Ошон үчүн мен айрыкча ушундай да, ушинтип анан аларга мен миң ыраазымын. Жаткан жери жайлуу болсун. Сизге дагы Кудай өмүр берсин, ден соолук берсин. Чоң рахмат. Оорубаңыз байке. Рахмат. Бактылуу карылык каалайм сизге. Баарыбызга таң ушундай оорубай эле. Чоң рахмат, байланышка чыкканыңыз үчүн. Кийинки угарманыбыз дагы байланышууда, жанадан бери телефон чалып аткан экен. Саламатсызбы? Кутмандуу күнүңүз менен. Бактыбек аке. Оо. Ден соолукта болуңуз. Анан жана азыр айтып калдыңыз, жанагы Чыңгыз деген бир окуучум бар дегендейчи. Чыңгыз биздин инилер болуп кетет, бирок баягы күнү сүйлөшүп отуруп ушу сиз жөнүндө сөз болуп калды эле. Ушу сиздин жөнөкөйлүгүңүздү айтып бүтө албай коет да. Ушунчалык жөнөкөй киши керек болсо мындай биз аны менен сыйлыктанбай, ал наоборот биздин менен иштеген менен сыйлыктанып ушундай түшкөн кете деп таң калат да. Ушундай жөнөкөй киши деп Чыңгыз сизди өтө бир истатты айтып бүтө албады да. Сиздин жөнөкөйүңүздү сынады эмес. Анан бир суроом бар эле, бир кызыгы. Айта бериңиз. Жумушта бир жаш кызды сүйүп калган бир клибиңиз чыкты эле. Ошол клипке тартылып азыр себеби эмне болду? Жаш кызды сүйгөн клибим кайсыл эле да. Бир кабинетте аткаруусунда бир кызды клипке тартылгансыз.
Жаш кыз мени сүйүп калган болуш керек эле дагы. Мен келип ошондой эсем. Ой, мен секретаршам болуп, анан ал ошол мени жакшы көрүп калып, анан кийин ушундай келип, ушундай көп кыялданып, антемкен клипке тартылган ал жанагы ырчы кызыбыз азыр мына ушундай 70 жашка келип алыптыр, анан карылык деген ушундай экен негизине. Бактык ооруңуз, денсоолук керек. Сизге денсоолук керек, сыйлайбыз. Эл кызматында жүрө бериңиз. Элдин кишиси депутат болушуң ой, бирок элдин кишиси болуш кыйын. Ооба, ошону айтыңыз. Чоң рахмат. Депутаттарды чала. Ырачылык билдиребиз. Программабыз улантабыз, ардактуу замандаштар, мен жана мезгил программасы. Бүгүн белгилүү диктор, алып баруучу Бактыбек Маматов конокто. Агай, анан дагы кийинки суроону эле уланта берейин. Жогоруда айтып калдык, телерадио жаатында деп калдык. Мына ушул телерадио жаатында иштегениңизге, эмгектениңизге уже негизи эле 50 жыл болуп калыптыр, э? 48-49. Кулдап калды. Эл алдында жүрүү оорбу негизи? Аябай оор, оор нерсе. Эл алдына чыкканда уят болбосом экен деген биринчи маселе турат да, ушундай уят болуп калбасам экен элдин алдына чыгып алып, анан элдин алдына чыккандан кийин толкунданганыңызды айтыңыз, толкунданганыңызды айтыңыз. Ошондо кандай эми аны сиз деле жакшы билесиз го, анча мынча анча мынча нерселерди баштан өткөрүп жүрөсүз. Эми биз ал кезде ушинтип көп элдин алдына чыкканда айрыкча ушундай ачык жерлерде, ушундай фестивалдарда, чоң жыйындарда, концерттик программаларда, ушуларда элдин алдына чыкканда толкундоолор аябай болот. Өзүңдү кандай кылып кармап жүрөрүңдү дагы аябай кыйналасың. Бул жерден ката кетирбесе экен, же болбосо муну туура эмес айтып албасам экен дегендей тексттерди ушу унутпаганга аракет кылып, ал кезде айрыкча текст менен көбүрөөк иштеэрлик да. Ошон үчүн анан кийин көп аябай иштеп жүрдүк. Өмүр бою ошентип аябай могу раматылык менен жанагы Бөкөнбай Боркеев деген кесиптешим журналист бар эле, чогуу иштештик, көп жылдар бою чогуу иштештик, бирге жүрдүк дегендей, анан ошол айтып калар эле, бул дикторлордун эфирге чыкканы бул жанагы космоско эме космонавтардын учкандай эле ошондой стресстер болот, буларда ошондой толкундоолор болот. Буларга аябай кыйын, ошону билишибиз керек деп ошентип айтчу. Чындыгында эле ошондой болчу, аябай толкундан. Билбейм, башкалар балким толкунданбас, кайра балким эргүйүр, а меники болсо аябай толкундануу менен башталчу да ушундай нерселердин баардыгы. Анан жашоодо дагы көптөгөн нерсеге биз кызыкпайт экенбиз да. Мисалы үчүн мен өзүм деле айтайын, эгерде эргүү келсе, эгерде бир программага даярдансам, мен кол жазмамды кагаз бетине түшүрүп жазууларды жазамын. Сизде да ошондой болобу? Мисалы үчүн компьютер колдонбойсуз, же болбосо машина айдап айсыз дегендей. Мен эми болот, андай учурлар болот, кээде ошентип жазганга аракет кылып, анан ошол экени пайдаланганга аракет кылып ошондой кылам. Анан кийин баягы өзү негизи могу жазган нерсе деген баягы могу айрыкча могу ыр жазган келгендечи, э ушул ойдо жок жерден келип калат экен да. Кээде көчөдө кетип баратканда, кээде бир нерсени көргөндө, анан же болбосо машинада кетип баратсаң, жанагындай троллейбуста болобу, автобуста болобу, маршруткада болобу, ошол жакта отуруп кетип баратсаң, бир нерсени ойлоп баратсаң, ошол жерден келет да. Анан кийин ошону унутпаганга аракет кылып, жаттап калганга, жазып калганга аракет кылып, ошондой шашкалактаган учурлар көп болот андайлар. Анан кийин ошол учурунда жазылбай калса болду, ошол боюнча унутулуп ошондой болуп жок болот, калып калат. Анан кайра эстеш кыйын, кайра жазыш кыйын ал нерсени. Такыр деги эле андай менин практикамда боло элек, ушундай кайра эстеп ошону жазып калганчы, такыр ошол боюнча эле унутулуп жок болуп калат да. Анан баягы эфирден сырткарыда айтып калдыңыз, Кыргызстанда эле негизи эле дикторлук кесипти аркалагандар аз депчи, аз чанда кездешет деп. Атанда ушул бут тосууларда болду беле, ушул 47-48 жыл болгон экен. Эми андай кыйраткан катуу ой деп эле антип эметкен бут тосуулар анчалык болгон жок, бирок мындай майда чүйдө деп коебузбу, ушундай бир кандайдыр бир учурда адамдык пендечилик учурлар болду, майда чүйдө андайлар болду. Бирок мен ага мындай теригип, же болбосо кандайдыр бир чыгалап, же болбосо дагы бир башка бир нерселерди көргөн жокмун. Аны унутканга эле аракет кылып жүрдүм да, унутуп койгонгочу. Аны менен алышып, аны менен кайра чабышып, аны менен чыгалап эметип айтып жүргөнгө убакыт да жок, мүмкүнчүлүк да жок. Анан кийин ушундай болду. Мени бир топ учурда жумуштан кетиргенге аракет кылгандар да болду да. Анан кийин кудайга шүгүр, баардыгын жеңдиңиз. Ошол орунда бир орунда эле келтем, бирок антип элди башка элдер чылап аягы
өсү өйдүлөп, бөлөк кызматка да кызыгып кеткен жокмун, өз ордунда отура бердим. Ушул иш кандайдыр бир мага өзүмө мындай кандайдыр ылайыктай сезилип, ушуга бир жан дилим менен берилип ушундай болуп иштеп, ошон үчүн ал жерден эч жака кеткен жокмун. Чакырган бир аз чакыруулар да болду жумушка. Бирок аларга да барган жокмун, кызыккан жокмун. Башка мен эч кандай мындай саясатка да кызыккан жокмун, бийликке да кызыккан жокмун. Бул жагынан ушундай өзүмдүн ушул ишиме гана кызыгып, ошол ишим менен өмүр бою келатам. Программабызды да кубантабыз, ардактуу замандаштар. Алдыда жарнама бар, андан соң кызыккан суроолорду берсеңиздер болот. 0709 68 06 06, 0312 68 06 06. Марат Кутмантан, Кыргызстан. Так жана ачык маалымат, кызыктуу программалар, керектүү кеңештер. Саясат, экономика, бизнес, коомдук турмуш. Дүйнө окуялары. Марал радиосу менен бийиктике бирге. Марал радиосу сиздин колдоо күтөт. Көз карандысыз медиа түптөөгө салам кошуңуз. Кутмантан, Кыргызстан. Да, конокто белгилүү диктор Бактыбек Маматов кызыккан суроо болсо күтөбүз. Жана ошон эле телефон чалган угарманыбыз бар экен. Саламатсызбы? Алыстады, кайрадан телефон чалсаңыз болот. Көптөгөн угармандарыбыз сизге жакшы бир каалоо тилектерин билдирүүдө. Жана ошондой эле сиз дагы азыркы учурда колуңузга баягы барактарыңызды кармап отурган учуруңуз, көптөгөн баягы чыгармаларыңызды жазып, ыры жазып келтирсеңиз, анан дагы сизден күтөлүү жакшы бир ырларыңызды көркөм окуп берсеңиз. Окуп макул. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып ырларды окуп калайын. Албетте. Биз көтөргөн байрак эмне? Өмүр бүтүп, өмүр бүтүн болбойт экен болбой арман, атакем ушул жашка толбой калган. Атамдын кыск өмүрүн улантсам дейм, анткени бул өмүрдү ата энемден колдон алгам. Атакем анда 69 эле ажалга эмес ушул жашка жолукса не? Дагы канча иштерди улайт эле, артынан узак жолдор чубайт эле. Мен эми анын жолун уланткану, ата энемдин арбагын кубанткану, 70 жаш буйруп мага толду мына, атамдын алып турам ордум мына. Апамчы 50 жашка толуп толбой, 50'нүн өргөсүнө конуп конбой, аны да алып тынды ажал арман, балдарынын маңдайына коюп койбой. Балдарыбыз узак өмүр сүрүшсүн деп, очок отун өчүрбөй жүрүшсүн деп, калган өмүр жаштарын бизге берип кетишкендей, бизди ойноп күрүшсүн деп. Ажалга айла барбы аргагылар, буйруган жылдар келип айлар жылар, ата энебиз сөздөрү өздөрү өтүп кетишсе да, артында биз көтөргөн байрак бар. Кандай сонун керемет саптар экен. Кийинки ырыңызды да окуп койсоңуз болот. Окуймун. Макул болдум деген бул мен могу шаардын ардактуу атуулу деген наам алдым эле Бишкектин да. Ошондо кубанганыман ыр жазгансыз э? Ооба. Макул болдум деген ырым. Бекемдеп беттеп алган чечимимди, Бишкекке келдим ээрчип сезимимди. Беймалда кайра-кайра такылдаттым, бекитип жаап койгон эшигиңди. Канчага каалгаңды ачпай койдуң, кабыл алып киргиндебей шашпай койдуң, алан сайын улам кайра өзөрлөнүп келе берип максатымдан кайтпай койдуң. Өзөрлүгүм өзгөрттүү чечимиңди, акыры ачып бердиң эшигиңди, орноштуруп орночок үй бүлөмдү колума кошо бердиң кесибимди. Маганан ата болдуң, эне болдуң, океанында кең турмуштун кеме болдуң, очор бочар коюнуңда жашап жатам, сенин да жүрөгүмдө кенен ордуң. Мен сага, сен да мага жакын болдуң, ардакталып мен сага атуул болдум, ал наамга татыймынбы, татыбаймынбы, аны мен ойлонбостон макул болдум. Кол чабуулар болсун Бактыбек Маматов агайыбыздын сонун ырсаттары. Анан агай, айтсаңыз, баягы студенттик күндөрдө
үй бүлө куруп калдым дедиңиз. Ал учур деле оңой учур эмес. Бир жагынан иштеп атасыз, бир жагынан жаңы үй бүлө курдуңуз. Негизи эле үй бүлө курууда көбүнчө эмнеге басым жасаш керек экен? Үй бүлө курууда эми биринчи кезекте жанагы адамдардын өкөнүн бири-бирине болгон сезими, бири-бирине болгон сүйүүсү, бири-бирине болгон мамилеси да жаштык деген ушундай жаштык деген бир күчтүү нерсе бар, ушул эки аябай жөлөк болот, таяк болот деген. Жаштык сүйөсүз эми негизи. Жаштык деген ушул баарына чыдап, баарын көтөрө алган ушундай кезек болот экен да, өзүнчө бир жакшы учур да, аябай. Өмүрдөгү бир ушундай баалуу, барктуу, күчтүү учур. Ошо жаштык сезим менен, ушундай учур менен анан баарын көтөрүп жүрдүк. Канчалык кыйынчылык болобу, кыйынчылык болбой, жакшылык болобу, баарына тең бирдей мамиле кылып көтөрүүгө аракет кылып, экөөбүз бири-бирибизди эриш аркак болуп, анын үстүнө кесибибиз да бир, окуубуз да бир болду. Анан эми Кудайга шүгүр, турмушубуз бир болуп мына ушинтип келатканына бизге дагы ушинтип 50 жылга жакындап баратып жатат. Ушундай болуп калды. Ооба, аманчылык, ден соолук болсун. Ушундай бала балдарыбыз дагы бир, неберелери бир, эми азыр чөбөрө. Канча балалуу болдуңуз, канча небере чөбөрө болуп калды. Чөбөрөдү көрүп калдык. Эми балалуу болгондон 4-5 балалуу болдум. 5 балалуу болдум. Неберелерден болсо 11 неберелим бар, анан 3 чөбөрөлүү болуп калдым. 70 жаш деген оңой жаш эмес экен ушундай. Ошентип келе атабыз. Кыйынчылыкты эми кыйынчылыктар болду албетте. Албетте болбой койгон жок. Жашоо турмуш ал кезде ар кандай. Ал кезде эми баягы ар ким өз өзүбүздүн тишибизди, балдар ата энебизге залакабызды тийгизбей, аларга оорчулук келтирбей жашап, анан кийин өзүбүздү өзүбүз, өз жолубузду өзүбүз курап кеткенге аракет кылып, анан жолдошум экөөбүз, Жамил экөөбүз ушинтип жашадык. Баардыгын ошондон Кудай кааласа ошону бири бирибизге баягы ушундай мамиледенби, ушу бири бирибизге жакшы жөлөк болгондонбу, мына ошентип турмушубуз ошо курулган боюнча бузулган жок дегендей, балдар менен жанагындай өзүнүн карылыгы болсо дагы ушундай жакшы кубанычтар менен жашап жаткан чагыбыз. Кудай эми ошо ден соолук берсин, аманчылык берсин деп ошо неберелерди сүйүп, неберелерге жыр кылып турган чагыбыз. Болсун. Анан агай айтсаңыз, дикторлуктан сырткары дагы кайсыл тармакты тандап алсам деген оюңуз бар эле? Ошол тармакты иштеп көрсөм, ошол тармактан мен өзүмдү көрө аламбы дегенчи, анткени ар бир инсанда болот го негизичи. Ооба, мен айтып аткандай жанагындай болгон эле ушул жанагы акын жазуучудан да сырткары. Андан сырткары эми ал кезекте көп болду. Бала кезде, жаш кезде көп болду да, айрыкча тандоо көп болду. Ар бир китепти окуганда эле ошонун башкы каармандарын жакшы көрүп эле, ошолорду сүйүп эле, мен да ушундай болсом деген бир кыялыңыз бар болчу. Ошондой мындай таасирленчүм да, мен өзүм ошондой жанагы впечатлительный деп коебу орустар, ошондой болсо керек, мындай ошондойлорду кабыл алып, ушулго аябай батка кабыл алып туруп, анан кийин ошолорго берилип, мен да ушундай жашасам, мен ушул кишидей киши болсом, анан кийин мен да ушундай иштесем деп, ар күн агроном болгонду эңсеген күндөрүм да болду. Ушундай ар кандай кызматтарды ойлоп жүрдүм. Бирок деген баягы өзүңдүн шыгыңа жараша болот экен, өзүңдүн тагдырыңа жараша болот экен. Тагдыр мени ушул жерге, КТРге алып келип, ошол жерде отурган бойдон отурдум. Анан баягы иш жүзүндө, иш процесси деп коет эмеспи? Ошол учурда эң кызыктуу учурлар болду да, ошондон дагы бир көз жүгүртүп айтып өтсөңүз, эсиңизде калган? Эми андай учурлар көп эле болгон, бирок мен эмнегедир көпчүлүгүн унутуп коем. Анан кийин дагы мен менен көп мындай, мен өз башыман андай учурлар көп өткөн жок да, мындай кызыктуу учурлар. Бирок баягы кесиптештеримди көрүп калып, ошондой учур болгондорун же кээде бир угуп калып, ушундай болуп анан күлгөн учурлар болгон. Эми андай учурлар така эле айтып жүрөм, баягы интервью берген жерлерде деле, каякка барсам деле ушулорду эле айтып калам. Анан кийин билбейм, анан кайталай бериштин кажети барбы жокпу. Келгенде эсиңиз билдирүү бар экен. Саламатсыңарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен дейт. Бар болуңуз, арно концерт болордо үйдү жыйнап дейт, тазалап бош олтуруп алып, баарыбыз үйдү окчубуз сизди деп билдирүүсүн калтырган Элбира аттуу замандашыбыз, Гүлзат аттуу замандашыбыз ден соолукта болуңуз деп сизге жакшы бир каалоо тилектерин айтышып атат. Жана ошондой эле сизге дагы жакшы бир каалоо тилектерин арнаган бул жерде угармандарыбыз, замандаштарыбыз көп экен. Кыргыздын аттын кашкасындай таанымал диктор
агабыз Бактыбек Мамытов агайыбызга ден соолук, аманчылык тилейбиз агай. Сарыяктын сыры кетсе дагы сыны кетпейт дейт деген жакшы сөз бар. Агайга гана жакшы жарашкандай дейт. Бар болуңуз, аман болуңуз, биз сизди көргөндө дейт. Сиздин эл эмес, өзүбүздүн дагы таттуу балалыгыбыз эске түшөт. Ырларыңыз абдан таасирдүү жазылыптыр. Дагырларды жазып окуучуларыңызды баарыбыздын тилегибиз кабыл болуп, жүзгө чыгыңыз. Сизди асыл адамдар келечегиңизге үлгү деп билдирүүсүн калтырган. Жана ошондой эле угармандарыбыз абдан көп сизге жакшы бир калоо тилектерин айтып атат бул жакта. Бактыбек ага Америкадан дагы салам деп бизден чет мамлекеттен жазып жаткан угармандарыбыз, көрөрмандарыбызга дагы салам жолдойбуз. Бактыбек мырза, айтсаңыз, ушул радио, теле жаатында көптөгөн баягы окуяларды башыман өткөрдүм деп калдыңыз. Элүүгө чукул, элүү жылга чукул болуп калыптыр иштегениңизге. Анан дагы буюрса азыркы учурда да иштеп келе жатасыз. Эми дагы да кандай бир долбоорлорду алып чыгам деген планыңыз да бар? Арнол концерттен башка балким жаштарга бир сунуш пикир айтасыз? Эми азыр жогоруда айтып калды, сөзүңүз каралы же клипке да тартылгансыз буга чейин. Өзүңүз сынап көрдүңүз. Клиптерге да тартылгам, киного, фильмдерге да тартылган учурларым болду. Бирок эми мен эми мындан ары мынтем кыйратам деп баягы пландарды айта турган учурда эмесмин. Азыр курагым ушундай болуп калды. Азыр эми мен баягы эми убакыт келип калды, ордунду бошотуп барайын десем, анан кийин азыр эми сиз кетпей эле туруңуз. Мүмкүн болсо биз сиздин ушул жерге кирип чыгып жүргөнүңүз эле бизге ушундай өзүнчө бир эме деп анан айтып, бир эки жолу арыз жазсам ушинтип коюшту. Азыркы жаштарды ушинтип, улууларды сыйлаганды, ошо адамдарды сыйлаганды жакшы билишкен жаштар бар. Аларга биз ар дайым ушундай ыраазычылык билдиришибиз керек. Анан мен ошолорго, кесиптештериме ыраазымын. Мен алар кетирбей азыр кармап жүрүшөт. Анан мен эми эртең бүрсү күнү бир жаңы эмелерди киргизип, бир жаңылыктарды киргизип, анан ушул көрсөтүүлөрдү уюштуруп жиберем дегендей андай жок. Азыр мен могу кичинекей мүмкүнчүлүгүм, учурум боло калганда эле могу кичинекей бирдемелерди жазып койгонго аракет кылам. Ошол анан калган учуру неберелер үй бүлө менен деген. Ооба, жогоруда айттыңыз, китептерди дагы көп окуган учуруңузду айтып өттүңүз. Китептен эмне алдыңыз, кандай азык ала алдыңыз? Китеп деген бул адамдын тарбиячысы китеп болот да, аябай. Эң башкы тарбиячысы ушул китеп, мектеп, окуу, анан кийин тиги ата эне ушулардын менен эле тең катар го, ушундай кылып сени тарбиялайт өмүрдө. Жана айтып атпаймынбы, башкы ар кандай каармандарды туурап, мен ошолордой болсом деп ошолорго талпынып, ошентип жана көгөрүп татарып жүрүп, мен өзүм негизи төрт мектепте окудум. Улам бир мектепке которулуп, анткени биздин айылда ошол кезде баягы шовинизм деген нерсе аябай күчтүү болчу СССРдин убагында. Аны көп айтпайбыз го, ошол шовинизм деген баягы орус айылдарда гана мектептер бар, кыргыз айылдарда жок болчу. Биздин айылда башталгыч эле мектеп бар болчу, 4 жылдык. Мен ошону башталгыч мектепти бүттүм. Анан кийин биздин айылдан бир 3-4 чакырым жерде Горный Серафимка деген, ал кезде Межинский деп аталчу, орустардын атында, орустар жашаган айылда 8 жылдык мектеп бар болчу. Аны барып 8 бүттүм. Анан кийин 8 бүткөндөн кийин анан орто мектеп жок, 9-классты барып Койташтан, Ташмайноктон келип окудум. Ташмайноктон келип окуп, анан аны бүткөндөн кийин, анан кийин 10-классты болсо тиги Чүйдөгү Кочкорбаев атындагы Кеңеш айылындагы орто мектепти ошону аяктадым 1967 жылы. Ошентип көгөрүп татарып жүрүп, жанагындай ошо китептердин таасириби же кинолордун таасириби же ата эненин таасири, ушундай кандайдыр бир ушундай тарбияланып калсам керек, баары бир окуйм, баары бир өтөм деп жүрүп, анан кийин акыры ушинтип ушул ишке келдим да. Анан эфирибиздин соңунда дагы сиздин жакшы бир каалоо тилегиңиз болсун жалпы кыргыз элибизге. Эми кыргыз элине ар дайым каалоо тилектеримди, жакшы каалоо тилектеримдин баардыгын жазып да келатам, айтып да келатам.
эли жерибиз аманчылыкта болсун, оорэки жаманчылыктардын баардыгы батыл өтүп кетсин, алардын баарын артка калтырып, баардыгы тең баягы эмеде айтылып жүрөт го, ушундай бул күн дагы өтүп кетет дегендей, ошондой бул күндөгү кыйынчылыктардагы баардыгы тең ар нерсе убагында болуп атса, болуп аткандар, алардын баары өтүп кетет. Кудай каалса жакшылыктар бүтүп турат деп ойлойм. Ушундай жакшылык менен үмүт кылып, жакшылыкты тилек кылып, элибиз ушундай жакшылык менен жашайлы. Элибизде тынчылык болсун, ынтымак болсун. Эң негизгиси ынтымак, ошондой аманчылыкта. Анан ошо кыргыз эли мындай элден башка элдерден артта кала турган эл эмес. Башка элдерге керек болсо өзүн көрсөтө ала турган, өзүн сыйлата ала турган ушундай мыкты элдер Манас баатырыбыздан баштап эле илгертен дегендей. Манас атабыздан баштап анан ушундай эч убакта мындай адамдардан, мындай баатырлардан, улуу кишилерден, эч нерседен башка элдерден кем калган эмес, бул жагынан кем калган эмес. Ошон үчүн мындай жакшы жашоодон, жакшы үмүттөн, жакшы тилектерден артка чегинбешибиз керек. Ар дайым жакшылык менен, жакшы үмүттөр, тилектер менен жашайлы. Баарыңыздарга ден соолук, үй бүлөлүк бакыт каалайм, ынтымакта болуңуздар. Сиздердин жакшы сөздөрүңүздөр үчүн, жакшы ушундай каалоо тилектериңиздер үчүн мен миң миртебе ыраазымын, сиздерге да ыраазымын. Мына ушинтип бүгүн мени эфирге чыгарып, элдин эсине, көрүүчүлөрдүн эсине салып аткандарыңыздар үчүн мен аларга дагы арналган бир ырларым бар эле. Аларды азыр айтып койсоңуз болот. Колума урунбай калды. Тапсаңыз окуп койсоңуз болот. Карап көрөйүнчү. Элге арналган ырларыңыз э? Көрүүчүлөргө арналган ырым бар эле да. Бул жаңы жазылган ырлардын бири. Кийинки тиги китепте жок да. Тиги китепте жок ырлардын баары эле мага жаңы. Каягында атылган табыш кыйын болуп калды окшойт. Жалпы көрүүчүлөргө арналган ырларыңыз. Ушундай бир ырым бар эле. Ал кайсыл жылдарда жазылган? Былтырго дейм. Былтыр жазылган э? Ооба, былтыр КТРдин 60 жылдыгы болбоду э? Ошол кезде жазсам керек эле. Алып келбесем керек да, э? Мейли, башында даярдап койсом болмок экен мейли. Анда сизге дагы азыркы учурда жакшы бир каалоо тилектерди арнап коелу. Чоң рахмат агай, бизге дагы өзүңүздүн жакшы бир алтындай мүнөттөрүңүздү, убактыңызды бөлүп келгениңиз үчүн ийгилик каалайбыз. Ден соолукта болуңуз, оорубаңыз жана ошондой эле сизге азыркы учурда дагы бардык көрөрманыңыз, көрүүчүлөр дагы каалоо тилектерин арнап жатышат. Ал эми ардактуу замандаштар, мен жана Мезгил программасын ушуну менен жыйынтыктайбыз. Бүгүн конокто Кыргыз Республикасынын эл артисти, белгилүү диктор Бактыбек Мамытов конокто болду. Кызыккан суроолорду берген угармандарга дагы терең ырахатчылык билдиребиз. Ал эми Алпарган Загифова Мусабаева кайрадан эфир толкунунда амандашканча бар болуңуздар.